Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн Буркан акада бир акция чыгат экен, туугандар. Жетишип калган алат же болбосо мындай талашка түшө турган ушул кара кашка аттын толук маалыматтарын силерге айталы. Буркан ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тынчсызбы, ака? Жакшы, жакшы, рахмат, өзүң. Кудайга шүгүр, ака. Бүгүн бир акция кылайын депсиз да, ака? Ооба, кудай кааласа, бүгүн бир акция кылайлычы биз дагы. Чөнтөк бап. Чөнтөк бап, кудай кааласа, алган адам акчасы чөнтөгүндө кете турган ат. Эми айтып баштаң, ака, бул кара кашка куйруктары тика жүрөт экен жана. Ооба, бул кара кашка түбү мына Пирсабайдыкы, кара суунун. А, кара суунун аты. Ооба, бир бала кичине зарылчылык болуп калып, машина алган экен. Ошого сатып атамын, ака, ат жакшы ат эле деп, атты өтө мактады. Улагын көрбөдүм бирокчу. Мактоо менен келди бирок. Ооба. Кечээ улак болду эле, алып барганы неме болбой калды, возможность. Өзү ат жакын эле келди ошондо сизге? Ат жакында эле келди магачы. Жашы канча экен, ака, аттын? Аттын жашы 5 асы. 5 асы. Ооба, 8 тишини жаш. ачып көрсөтүп, бир жолу неме кылып коебуз, боюн ham өлчөп коебуз. Аттын сын сыпаты бар жогу, кудай кааласа, өзүнө түп келишкен, мынакей. Жеңилдиктери. Жеңилдиктери, бул беш бешке чалып жүргөн экен, мына. Тишинде каралар бар экен. Ооба, тишинде каралары бар, мына путтарыны жакындан тартып кой. Мына аркаңкы путунун мына жеринде кичине мына ошо аз маз билинер билинбей ишиги бар, бирок ооруп нетпейт экен, катып калган экен. Кайсы? Мынасы. Мынасында мынакей. Бирок жумшак эмес, а? Иә, катып, бул ошо илгери катып алып, бул беш беште жүгүрүп жүргөн ат экен өзүчү. Беш беште чуркап жүргөн ат экен. Беш беши бар. Беш беши бар, аламан улагы ham бар. Майда чүйдө соорундарды кылган деди. Видео кылып албаптыр. Ошо эки балам бар экен, эки балам тындырбай чыгып атам деди. Бою кандай? Бою? Боюну ham өлчөйбүз. Бою ушу Өлчөп. 1,60 плюс минус. Буяка кичине буруп койгон. Аз маз. Болду, ушундай аттын кармап тургула. Сындарын көрүңүздөр. Ат узун субагай нерсе, ат кылып алам дегендерге замыр. Үйүрү болуш керек, а, бунун, а? Үйүрүнө, ооба, быйыл үйүрдөн кармалыптыр. Үйүрдөн. Ооба, бу үйүрүнү ham мактады. Так. Так, жаныбар. Жооштугу кандай, ака, жооштугу? Жооштугу ham жоош, жаныбар. Жоошку? Көтөрүп койгон кичине. Мына 1,60 кала берсин. А, болду. Сууту келгенби, келген эмеспи? Сууту бул келип, даже о кара жаныбар чабыла берип аягында болуп кетти. Спортсмен болуп калыптыр булчу. А, бир жолу. Азыр бир саат чапсаң ham терлебейт бул. Даяр ат да. Ат даяр. Ооба, даяр ат. Мына, Өтө күлүк баскан жаныбар. Буроолугу, күлүктүгү жайына экен жаныбар. Ана! Кара. Ат жаныбар. Ат кичине дарманы кетип калган аттынчы. Али эки адам тынбай чаба берип, бечара каерде улак болсо, ошол жерге жетип барат экен да бул. Улактын расписаниясын билип алган деген булат, а? Ооба. Каерде бар экен. Анан узундугуну кара, субагайлыгы жаныбар. Буроолору кандай, буроолору? Буроолору ham өтө жайында. Жайындабы? Беш бешке чаба алган аттын буроосу Ооба, кара. мыкты болот да барыбир, а? Шыпылдап турат да жаныбар. Немеси бар экен. Зардасы бар экен аттын. Жаныбар, Жооштугуна жооп, жеген ичкенине жооп. Жеген ичкенине, кудай кааласа, ат эми пулуна жараша. Бул мындай пулга базарда ham эле жок, ачыгын айтайын. Ценасыны айта берелиби? Ценасын айтың, ака, акцияны айтып коюң. Ценасыны 165 000, кичине жол жобосуна коюп берем. 165 миң. Ооба. Алган адам, айттым го. Кудай кааласа, рахмат айтып, бир баланы, жаш баланы улакчы кыла турган ат. Буну эми кымбатыраак эле айта берсеңиз болот эле өзү негизи, а? Кымбат эле айтсам болот эле, бирок Эми мага акция кылып кичине койсуз да. Ооба, мага кичине жеңилирээк келди, ошо бизге 5-10 тыйын кичине нан калса болду. Биз эми нан талап адам, ачыгы. Жакшы, ака. Алган адам ham наптансын, 165 пайдалансын алган адам ham. Элден элге наптың. Атта айттым го, характери караганга жоош, бар жогу жайында. Арзан койсо алиги ойлобосун да, бирдеке бар. Мындай деп, а? Бир коер коелу дагы, а? Кой ара. Кара жаныбар. Жан барынча берилип чуркайт экен да. 165 миң ошондо 2000 доллар экен да, ака, а? Жок, 2000 долларга жетпейт. жетпейт экен. Жетпейт 2000 долларга. Кимге жаккан болсо чала берет анда, а? Ооба. Номерди айтып коюң. Номер +996 менен 773 42 02 45. Мына жаныбар. Бул адам алып койсо, мына жазда үйүргө койсо ham үйүрүнү ама араса мактады. Эми пул өзү менен кетип калат экен, ака. Ооба. Эми Жакшы, жакшы. Мына, достор, Кара кашка кайман аты эмне бунун, акциянын? Бул кайман ат койбодук бугачы. Койбодуңузбу? Жакында эле келди да, бул коюп, кайман ат жетише албадым. Красавчик деп койсоң боло берет. Красавчик. Кара, жаныбар. Кимге? Ахиллеске окшоп турат. Немеси, а, кашкалар, а? Кашкалары. Ахиллес деп койсоң боло берет. Ахиллес деп койбойсузбу? Боло берет, Ахиллес болсо Ахиллес. Ахиллес. Мына. Ахиллес, туугандар. Кимге болсо да буйрусун, ака, а? Ооба. Насип кылсын кимге болсо Чалган да. адамга буйрусун. Баракасын берсин. Чалганга сатам, кудай кааласа. Биринчи звонок кылган алат экен да, Биринчи значит. Чалганга сатам. Болду.